Бишкек шаарында 11-чи майдан баштап карантин жарыяланды. Буга чейин борборго кире-бериш жана чыгыш жерлеринде 32 санитардык карантиндик пост болгон болсо, эми алардын саны 16га кыскарып, ишкердик аймагынын чек арасы кеңейди. Карантин учурунда бир катар тармактардын иштөөсүнө уруксат берилди. Эми кызматкерлер шаар сыртынан кирип жатканда жана шаар ичинде жүрүүдө өздүгүн аныктоочу документ, иштеген жеринен маалымат талап кылынып, анда райондук салык кызматынын колу жана мөөрү болушу шарт. Ал эми салык кызматынан мөөрдү бастыруу кызматкерлердин эмес, алардын жетекчилеринин милдети. Ишканада канча кызматкер болбосун, баарына жетекчилик тизме менен барып, справканы өзү алат. Бирок айрым ишканалар бөтөн адамдарды тизмеге кошуп коюуда. Биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов аларга карата мыйзам чегинде чара көрүлөрүн эскертти. Налогу эмне үчүн барыш керек? Биздин республикада мына мен айтып аткан жогорудагы бир нече экономиканын тармактарына биз уруксат бердик. Бүгүнкү күндө уруксат берилбеген экономиканын тармактары бар. Ошол тармактагылар дагы справканы алган үчүн бүгүнкү күндөн баштап барып албасын, же болбосо ошолордун бүгүнкү күндө уруксат берилген экономика тармагына кирет же кирбейт деген тастыктоону бизде ошол салык кызматы берет. Салык кызматында кайсыл вид деятельности менен же болбосо кайсыл экономиканын тармагында ошол компания өзүнүн кызматын жүргүзөт деген маалыматтар бар. Ошон үчүн бир эле нерсени тактап туруп, ал жерде канча киши келди, бул компанияда канча иштейт, карызы барбы жокпу деген маселени эч карабайт. Бир гана карай турганы налоговая инспекциянын ушул бүгүнкү күндөгү уруксат берилген экономиканын тармагына ушул компания тиешелүү деген гана маселени карап, ошол справкага печат коюп берет. Карантин учурунда шаарга кирип чыгууда тыкыр көзөмөлдөн өткөрүү, адамдардын байланышын чектөө, жеке коопсуздук каражаттарын колдонуу эрежелерин сактоо, мед кызматкерлер жана тамак аш ташуучу унаалардан башка транспорттордун жүрүүсүнө чектөө бар. Ишмердигине уруксат берилген ишканалардын унаалары шаар ичинде жүрүүсү үчүн атайын уруксат кагаздарын алуусу керек болот. Бүгүнкү күндө статистика боюнча Бишкекте 75 миңден ашык чарбалык субъектилер бар. Аларда жалпысынан 238 миңдей адам эмгектенет. 11-чи майдан баштап 15 миңдей ишчиси бар 3782 ишкана өз ишин баштады. Бишкек мэриясы тарабынан 312 мэрия кейжи порталы аркылуу электрондук уруксат кагаздары бериле баштады. Патенти бар ишчилер шаарда ошону менен жүрүүгө болот. Буга чейинки комендант берген өткөрмө кагаздары жарабайт. Работают порядка по всем четырем районам 76 окошек. Салык кызматынын ишине кыскача топтоло турган болсок, бүгүнкү күндө 4 райондогу салык кызматтарында 76 терезе иштеп, жарандардан арыздарды кабыл алууда. Салык кызматынын иштөө убактысы 9:00-дон 20:00 чейин узартылган. Кечээ күнү бардыгы 7881 справкага мөөр басылды. Өлкө аймагында өзгөчө кырдаал режими уланууда. Жарандар санитардык эпидемиологиялык талаптарды аткарууга милдеттүү. Коомдук жайларда, иш жерлеринде сөзсүз беткап тагынып, 2 метрден кем эмес аралыкты, гигиеналык нормаларды сактоо абзел. Жарандар өтө муктаж болбогон учурда эшикке чыкпай үйдө болуусу, эл топтолгон жерлерге жана ооз ачууларга барбоосу шарт. Канат Жолочиев, Жантай Макенов, Пирамида.